Жардамыңыздарды берип келгениңиздерге рахмат. Чоң рахмат, урматтуу туугандар. Негизи кыргыз аттан кулаган, бирок салттан кулаган эмес, урматтуу туугандар. Бүгүнкү биз бул жактан чогулуп жаткан себебибиз, эң башкысы, бул Айбек байкебиз айыгып кетсин деп бир бата берип коелу. Анда эмесе, урматтуу кыргыз элибиз, көтөрөлү белекти, Кудай берсин тилекти. Келиңиздер, жеңе, бата берип коюңуздар. Ушу сиздердин батаңыздар, сиздердин айтылган дубаңыздар кабыл болсун. Ушу балам аман эсен операциясы ийгиликтүү болуп, аман эсен келсин. Сиздерге ден соолук каалайм. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө ынтымак болуп, бала чакаңыздардын күлкүсү жайнап турсун үйүңүздөрдө, өзүңүздөргө ден соолук берсин. Баардык кыргыз элиме тынччылык каалайм. Кыргыз элибиз өнүгүп өссүн, ушундай оору сыркоолордон алыс бололук. Ушу кыргыз элибиз өнүгүп өсүп, медицинабыз өнүгүп өссүн. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Оомин. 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 Сиздерге чоң рахмат. Ал эми өздөрүнүн орундарынан орун ала берсеңиздер болот. Ал эми, урматтуу туугандар, биз өзүбүздүн концертибизди дагы баштаганга даярбыз, бирок анын астында бир өзгөчө бир флешмоб кылып коелу, кандай дейсиздер? «Айбек жашасын» деген флешмоб. Баарыбыз анын үчүн эки колду бийик көтөрүш керекпиз. Баарыбыз, бирибиз да калбай, бул өзгөчө флешмоб болот. Эгерде диджей даяр болсо, биз азыр музыкабызды кое берсеңиздер болот, мен артынан кайталайбыз.